Аш, мастаба, сүзмөсү менен нан чай сиздер үчүн бесплатный берилет, туугандар. Промокод Иса болсун. Мына курьер болуп иштеп аткан мекендештер, такси иштеп аткан мекендештер, чай безимин бекер, май ичи бекер болот, туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Москвадагы группалар менен таратып коюңуздар. Буюрса, 10-май күнү Кузьминки метросунда Жеде Суу чайханасында той болот. Мындай айткандачы, Кудай буюрса, мына саат 2ден 4кө чейин 2 саат бою жана көргөзүлгөн тамактар бекер берилмекчи. Жанагы аш боюнча, ашты буюрса, үч жакшы комментарий жазган адамга эми лайк басабыз да, туурабы? Үч жакшы лайк алган комментарийдин ээлерине үч адамды чакырып туруп, 3 килограмм ашты беребиз. Андыктан чамданыңыздар, жетишип калыңыздар дегендей. Бул Жеде Суу чайханасыны 2 жыл алдын тартканбыз ачылышынчы. Эксан тамактарын берилип, аябай адам көп келген ачыгындачы. Буюрса, мына 10-май күнүнөн келе бересиздер. Анан бир 2 айча иштебей калыптыр ачыгындачы. Ошого элдер, эл журтка бир жарыя кылып, анан бир эксандарды берип, бир жаңыдан баштайлык иним деп атайын агаларыбыз чакырыптыр. Өзгөчө дизайн менен ачылыптыр да, көп нерсе өзгөрүптүр, менюга көп тамактар кириптир, туугандар. Мен адрестерди айтып коеюн. Анан эртең мененки 7:30, 7ден 2ге чейин, акыркы клиент чыкканга чейин иштейбиз дейт да. Мына Кузьминки метросунун бешинчи выходу, жакындап көргөзгүн, досум. Бешинчи выходдон чыгып эле оңду карап, бир 50 метр, 60 метр басканда пешеходдон бери көздөй өтөбүз. Жеде чайканасы негизи көрүнөт да. Хан Самса бурчунда эле. Хан Самсаны мен ачылышынан тартканбыз. А четинде продуктовый дүкөн бар, бул жагынан продуктовый дүкөн бар, парикмахерский бар дегендей. Негизи ачыгын айтайынбы, ушул видеону экинчи жолу тартып атабыз. А ичкери киргенде башка бала маалымат берген видеону коем. Звук жакшы чыкпай калыптыр. Ошого башынан сыртты көргөзүп, иштерин көргөзүп, Бегайым карындашым менен маалымат берип коелу. А кандайсың, иштер жакшыбы? Мына коюп ал бизге. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Ооба, бизди өтө көп көрүп атат негизи клиенттериңер. Кудайга шүгүр экен. Шүгүр. Ишкерде эле адам көп экен. Ооба. Кызматка даярбызбы? Албетте, биз ар дайым сиздердин кызматыңыздардабыз. Келип турсаңыздар болот Жерде Суу чайканасына. Ооба, Сиздерди негизи күтөбүз. Ооба, парковка кеңири экен а? Кеңири парковка. Могу жерлер пока платный болуп калыптыр ачык элечи, мурда бесплатный эле. О, нарактарга кое бересиздер, шлагбаум жок дворлордо. О, нарактар, могу жактар кое бересиздер, туугандар. Карап коймой, издегенге парковка табылат, издегенге табылат дегендейчи. 7:30дан 12ге чейин иштеп атат экен деп айттык. Кандай, официанттар, тамактар ошол күнгө даяр элесиздерби мындай? Биз даярбыз, биз ар дайым кызматтабыз. Кызматтасыңар. Келсеңиздер болот. Аябай жакшы экен. Жүрүңүздөр, толук маалымат берелик. Негизи мына Кузьминкиде мекендештерибиз аябай көп жашап, эмгектенип иштегендер аябай көп. А поддержка кылалык, туугандар, жүрүңүздөр. Жасалгалары чындыгында өзгөрүптүр, бирок а могу жерлерден башкача дизайн кылып коюшуңар жакшы. Кондиционери бар экен. Как раз азыркы жазга кондиционер коюлган жакшы да, муздак, салкын чай ичип отурасың. Эки жагында кондиционер бар экен. Мына дизайнды көрүп атасыздар, ушул жерлерини жаңынан жасалыптыр. Бул үстү акпы, ошондой эле мурдачы. Анан ичине бир 80 адамдай батат экен да, көрүп атасыздарбы, 80 адам батат экен. Анан жанагы көргөзүлгөн мастаба менен ашты негизи бир учурда даярдап чыгарып коебуз иним деп атат. Ким кайсын кааласа, буюрса, заказ берип, жанагы кыла берет. Үлү кебаптары, шашлыктары чыныгына жакшы. Эки ооз сүйлөй бересизби даамы боюнча? А негизи жакшы экен, жана да мактады эле. Азыр видеодон сүйлөй берсе, азыр бир эки ооз тартабыз. Ошондой, туугандар, төрт беш адамдан отуруп кеңири чай ичип кете бересиздер. Негизи эле келип чай ичип туруңуздар, туугандар. Канча күн болду азыр ачылып иштеп баштаганыңыздарга мына? 4 күн болду, бүгүн төртүнчү күнүбүз. Төртүнчү күн. А аш кандай экен, жигиттери? Сонун экен, свежий. Даамы жакшы эле? Даамы жакшы, сонун, свежий, келгиле. Мына 10-майга келиңиздер. Колуңуздарды түшүп, мына жолуңуздар түшүп калсачы, 2ден 4кө чейин ушул аштар. Мастабалар берилет, кудай кааласачы. Жаңыдан ачылыш болуп атыптыр да. Тамактар кандай экен? Сиздер да эко сүрө бериңиздер. Тамактар жакшы берет экен. Телебиз кандай мындай? Тез кыймылдап атышат, молодец, жакшы. Көп жерде бирок көп күтүп каласың. Бул жерде бирок үч официант наркы бары менен баладан чыгып турам дейт, жетишпей калсачы. Жетишип, мындай тез иштешет экен, жакшы. Жактым сизге дагы. Постоянно келет биз бу жерден, постоянно келип. Кузьминкидесиздерби сиздер? Кузьминкиде. Көп акырыңыздар ал жакта. О, мекени да. Бул жердин, короче, ачуу эти жакшы да, өтө сонун. Ачуу эт, а? Этичи свежий. Башка жерге барсаңчы, жанагы этин бар го, эртең менен бышырып коюп же сууга бышырып коюп кууруп берет. А бул жерде прям сразу кууруп берет да этинчи. Өтө сонун. Келип жегендер болсочу, өкүнбөйт да, ачыгы. Ишиңизге ийгилик, рахмат. Негизи видеого деле көп сүйлөй бербейт ачыгычы. Агаларыбыздан негизи видеого чейин сурандык, сүйлөп беребиз илимдерди, жакшы. Бул жагы эми бар, туугандарчы. Мына суулар, анан компоттору бар экен. Морсторду өздөрү үйдөн чыгарып атты да, могу ашканаданчы, кухнядан дегендей. Могу газированный суусундуктардан ичип калабыз, кеңири бар бардыгы. Шириндиктерди качан алып келет, кудай кааласа? Азыр келди шириндиктер. Азыр келдиби? Ооба. Как раз. Эми коюлат азыр. Биринчи видеодо жок болуп калды, азыр мына коюлат, туугандар. Шириндиктер келди деген сөз. Бул жагынан 2ге чейин иштейт. Бар. Суусундуктар бар. Бул жагында 10 адамдык кабинкасы бар. Азыр бул жерде тамактар менен тартабыз, бул жагынан көргөзөбүз дегендей. Анан бул жерде агаларыбыз экөөбүз сүйлөй берейин дедиле. Жакыныраак жүрөсүң сен, а? Тамактар кандай экен, акалар? Жедиңиздерби? Ассалому алейкум. Тынчсыздарбы? Эмне жедиңиздер? Лагман жедик. Лагман жедиңиздер. Бешбармак, лагман жейишке келебиз. Бу yer тамаклары очень вкусный. Постоянно келесизби? Постоянно келебиз. Haftasiga 3-4 marta kelib turamiz. Ovqatlari mazali. Ta'mi. Кузьминкидесиздерби жашоо ошо? Ha, shu yerda, Kuzminkida. Zo'r. Shunday. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик, ака. Тынч болгула. Рахмат. Тынч болгула. Анан бул кабина, ооба, бул кабина пока азыр ремонт болуп атыптыр. Бул жакадан бир 5-6 адам батат, туугандар. 5-6 адам бата турган кабинасы бар. О, телевизордон иштейт, бирок азыр жандыра албады ачыгындачы. Иштейт экен, бирок рабочий. Ошондой. Бул эми жана биринчи тартылган видеодон бир бөлүгү бар бул жактачы. Ошону коюп беребиз. Бул карындашыбызга иши ийгилик каалайбыз. Ушул жерде ар дайым кызматта боло бермекчи. Мына бул кабинага бир 12 адамдай батат экен. Заказной тамактарды, заказной өзгөчө дагы тамактардан заказ бере бересиздер. Мына тамактардын бааларынан бир катар айтып коелу да. Бул кандай тамак? Бул өзгөчө жаңы келген меню ушул тамак кандай? Ооба, ушул жаңы келген. Бунун аты байказан. Бул стейкпи мына, ошондо кандай? Ошондой болуп калат. Байказан бул, а? Баасы канча мунун? 540тан. 540тан. Бул форельдерчи? Лосось бул эмне бул? Лосось с овощами, с грибами. Бул Бунун баасы 630 рубльдан. Бунун өзгөчөлүгү бунун соусунда, потому что муну өзүбүз жасайбыз да. Өзүбүз ойлоп чыгарганбыз. Мына өзгөчө балыкчы бул. Рыба. Бул кандай? Рыба сибас. Рыба сибас. 680 рубльдан. Баасы булардын баары жаңы, биздин менюга ушулардын баары жаңы кирди. Чучуктарчы мына? Канча бул? 620 рубльдан булар. Бул чучук элеби же карыны барбы мунун? Карыны дагы бар, ичинде карыны менен болот. Ушул дагы жаман өзгөчө тамак экен, а, чындап. Шашлыктарчы, бул кандай шашлык бул? Бул шашлыктын аты Наполеон. Бул жана чыкты, бир жарым сааттан мурда чыкты ачыгычы. Кичине туруп калды. А, Наполеон канча баасы? Наполеон 320 рубльдан. 320 Ушул рубль. биздин менюга жаңы ушул кирди. Бул люля кебаб 200 рубльдан. Люля кебабтын даамы чындыгында жакшы. 200дөн дедиңиз, а? Булчу, бул кандай? Бул оромо кебаб. Оромо кебаб. Канча баасы? 320. 320дан. Мастабанын баасы канча негизи? Негизи 260тан. 260тан. Сүзмө кошуп берилеби ичинде же отдельный бар? Сүзмөсү кошуп берилет. Аштардын баасы, порционный аш? 340тан. 340тан, а? 340тан, ооба. Анан заказной аштардын баалары канча, анан кандай өзгөчө түрдүү аштар бар сиздерде? Плов ташкентский болот. 2800 рубльдан. 2800дөн, а? Ичинде бесплатный ачуусу кетет. Канча сураса, ошончо берилет. Эми Эки смотря адамга карап. салат менен. Ооба. Эки салат менен. Бесплатно берилет. Аябай жакшы экен. Анан негизи мына ашты килограммдык аш эмес, килограмм аш майлуу, сочный болуп ачыгычы. Туугандар, бул жөн эле порционный ашты салдырып, примерге көргөзүп атабыз да. Мындай жасалгалары, украшениялары ушундай эле болот экен да. Ошондой. Анан эртеңки ошол 10-майга даярдыктар кандай, официанттар жетишеби, тамак запастары кандай болуп атат? Эми сен мына тамак бекер, тамагыңды кой, Эхсан тамагын, мен башка эле заказ берем десе, баары жетишеби дегендей да. Ооба, жетишпей калган болсо, биз өзүбүз дагы жардам беребиз. Там сотрудниктерибиз жетиштүү эле. Колдон келишинче кызмат кылабыз экен да. Колдон келишинче эле баары жакшы болот буюрса. Анан өзгөчө компот муздагылар бар экен, компоттору муздак, муздак. Жаз келип атат, туугандар, жыргап ичесиздер чындыгындачы. Ошондой группалар менен таратып коебуз. Мына ашка жетишип калыңыздар. Үч семья, үч жору келип кенен жыргап жеп кете турган аштар. Анан бул калган баардыгы восточный чайхана. Анан мына ресторан сыяктуу отдача экен да, көрүп атасыздарбы, мына көп башкача, өзгөчө тамактар көп экен. Менюну карап эле жыргап тандап алып жеп кете бересиздер. Жакшылык күндөргө жолугалык. Буюрса, баары жакшы өтсүн, жакшы ойлорду ойлойлук, туугандар, документке так бололук, өзүбүзгө сак бололук дегендей да. Көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Ошол эртең менен 7ден 2ге чейин, акыркы клиент чыкканга чейин кызматтабыз дейт. Даярбыз, кудай кааласа, кызматка. Буюрса, иншалла. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.